Окумуштуу техника илимдеринин кандидаты, доцент, өлкөнүн инженердик академиясынын академиги, мамлекеттик жана саясий коомдук ишмер, мамлекеттик кызматтын 1-класстагы кеңешчиси маркум Асейин Аракеевдин айкели өзүнүн кичим экени Дөбөлүү айылында тургузулду. Алгач анын басып өткөн эмгек жолу, жасаган иштери айтылып, Куран окулду. Кудайдын кулу Мухаммеддин үммөтү. Эскерүү кечесине 7 дуандан кесиптештери, шакирттери, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана айылдаштары катышты. Өмүрү өрнөк болгон инсан келечек муунга аткарып кеткен иштери менен үлгү болоорун айтышты. Агайыбыз эмгекчил, өтө жөнөкөй адам эле. Ушул бийик сапаттары менен өзүнүн элинде бийик кадыр-бакка ээ эле. Элибизде бир жакшы сөз айтылат. Ömür bizden ötüp ketse, elimlikten eskersinler. Agayыбыздын дагы айтыла турган, жазала турган иштери кийинки урпактарында дагы уланат деп айтарым. Кыргыз элинин экономикасынын өсүшүнө, элдин жыргалчылыгына өзүн арнаган эле коомдук болобу, мамлекеттик болобу, ушулардын башында туруп, өзгөчө мына Нарын эли үчүн жана Теңир тоодо илгери республикалык деңгээлде болсо, Теңир тоо деген биздики деп ошону алып, өзү ушу Нарында болуп аткан жаңылыктардын бардыгын ошо жердеги элдерди чогултуп алып, жакшы жамандын бардыгына аралаштырчу эле. Бул ул адам турбайбы деп, балдардын баарына чакырып коет. Жакшы окуса экен, жакшы билим алса болот турбайбы? Элдин жүзүндө көрүнүш керек турбайбы деп, ошол ак энелерге сабакта бир чет сабак. Маркум Асейин Аракеев бир туугандар арасында кадыры артык болгонун жакындары белгилеп өттү. Асейин акем ушунчалык бир туугандарды көрө билчү. 11 бир туугандарды мына азыр могу эл журтум Кыргызстанда тиякта алыш катыштардын баары билет. Айтылгыс бир законду бизге таштап кетти. Ынтымак боюнча. Биздин байкебизде болуп, акылдуу, өзүнүн эжекеси айтып кетпедиби? Акылдуу, ыймандуу, ырыстуу, жакшы кыргыз элине жараган, кыргыз элине кызмат кылган балдардан чоңойсун деп. Эскерүү кечесинде Асейин Аракеевдин үй бүлөсүнүн атынан мектепте мыкты окуган окуучуларга акчалай белек берилди. Мындай саамалык окуучуларды шыктандыруу үчүн жыл сайын уланып турмакчы. Эске салсак, белгилүү ишмер өткөн жылы узакка созулган оорудан көз жумган. Норзаблаев, Бактияр Сарсаров, Нарын жаңылыктары.